Ассалому алейкум, урматтуу Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинде эмгектенип жаткан менин мекендештерим, саламатсыздарбы? Видеого лайк басып, группа контакттар менен бөлүшүп, жакшы каалоо тилек жаза кетиңиздер. Кимде ким ушул видеону 70 адамга таратып, жакшы комментарий жазып, келип көргөзгөн болсо, биринчи келген 30 адамга эки лөлө кебаб анан бир нан чай бекерге берилмекчи. Жаңы ачылганына карата, кудай кааласа, «Беш бармак» аттуу чайкана иштеп баштаптыр. Эртең мененки 9дан түнкү 2ге чейин сиздерге кызмат кылууга даяр экен. Менден келгендерге аштын килограммын дагы арзаныраак кылып беребиз деп айтып жатышат. Буюрса, кененирээк маалыматты сиздерге алып берейин. Азыр кирип сүйлөшсөк, шашлыктар аябай сочный чыгып баштады дейт. Ошого атайын шашлыктарды койдурдук, мекендештер. Андыктан чамдарыңыздар, группалар менен бөлүшүп, жакшы комментарий жазып, контакттарга бөлүшүп, жанагы эки лөлө кебаб, нан чай бекерге жетишип калыңыздар. Анда эмесе мен силерге толук обзорду баштайын. Чертановский метросунан бир 400 метр бериде экен. Адрести жазып койдум мен. Таксисттерге, курьерлерге кулактандыруу: нан чай бекер. Исадан көрдүм деп келе бересиздер. Парковкалар бекер, 1 сом акча кетпейт, парковкалар кое бересиздер. Бул жагында шиномонтажы дагы бар экен. Шиномонтажга баллондорду, дөңгөлөктөрдү алмаштырып кетсеңиздер болот экен. Толук маалымат ичинен берелик, жүрүңүздөр. Ушул зданиянын экинчи этажына көтөрүлөт экенсиздер. Аябай кооздолуп, жасалгалар аябай жакшы экен. Мына караңыздарчы, баа бериңиздер өзүңүздөр. Чыккандан кийин эле бул сол жакта ашканасы бар экен. Эми ашканасынан башталык. Биринчи эшигин көрүп, төрүн өтүп эле, мына тазалыгына өзүңүздөр баа бериңиздер. Мынакей, алтасыздарбы, чарчабай. Ассалому алейкум, иштеп атасыздарбы? Бул жерде Адилет эле сиздерди күтүп алат. Ассалому алейкум, Адилет. Саламатсыздарбы. Иштериң жакшыбы? Жакшы. Чарчабай иштеп атасыңбы? Ачылганыңарга канча болду? Ачылганыбызга бир жумадай болду. Саат 9дан эртең мененки кечки 2ге чейин иштеп атабыз. Аябай жакшы. Азырынча. Келгенде клиенттер кандай маанайда кетип атат, тамактары кандай деп атат? Жакшы болуп атат бизде. Полный эле жакшы деп атат азырынча. Жакшы да азырынча. Биз эми бул энебиз биринчи жолу сүйлөп атам дейт, бир аз сүрдөнүп болуп атат. Бул жерде суусундуктар бар экен, ошону айта кетелик. Суусундуктар бул жакта Кыргызстандын өзүбүздүн суусундуктар. Өзүбүздүн суусундуктар бүт. Нитролор бар экен. Нитролор эми. Дюшестер бар экен. Бул жерде шириндик сакталат экен бул жерде. Бул жака 70 адам барат. Бул жактарга. Бул жак бар. Чапкан. Барда дагы бул жерде максим өзүбүздүн суулар бар. Таан бардык, мынау султан чай бар, Жалал Абад минеральный. Аябай жакшы. Кофе аппарат бар турбайбы силерде, э? Ооба, кофе аппарат бар. Кофени Капучино, баардык түрүн жасап бересиңер? Баардыгын жасап беребиз. Аябай жакшы. Негизи мындай экинчи кабатта жайгашыптыр. Анан караңыздарчы, могу сырттан машина өткөндөр, мындай сырткы аура аябай жакшы көрүнүп турат, караңыздарчы. Бул жерде эми чекеректе отурам дегендер болсо, бул жерде дагы отурсаңыздар болот экен. Мына караңыздарчы, сырт аябай сонун болуп көрүнүп турат, аябай жакшы. Бул жерде чубалдар бар экен, а чоң. Бул жак мойка уже. Самоварлар дегендей. Мына ушундай 60-70 адамдык чайкана экен бул, кудай кааласа. Бул жерде шашлыктын түрлөрү бар экен. Ооба, бул Баалары жерде боюнча айта кетсең. Булар, бул люля кебаб 200дөн, бул рулет, ошо только с жиром. Бул 250, булар 240тан, тоок этинен жасалган. А бул фруктовый, а бул 180ден, а бул 100, картошка кичинекей, шампиньоны у нас 150 рубльдан, 250 кусковый. Бул жактагы үстүңкү экөө эме 300дөн. Аябай Уже бул жакшы. жакта там бал бар. Вареньялар бар экен. Варенье Да. бар. Шириндиктер аябай жакшы. Негизи мындай өзүңүздөр баа бериңиздер, чайкана аябай өзгөчө жасалганыптыр да, караңыздарчы. Мындай баа бере кетиңиздер. Мурда кийин келип чай ичип жүргөндөр болсо, өз ойлоруңуздарды жаза кетсеңиздер болот. Эми ачылгандыгына байланыштуу ошол жарнама тартырган бизди атайын чакырыптыр. Бул жерде телевизорлору бар экен. Мындай айтканда, килограммовой аштарыңыздар бар да эми силерде? Ооба, бар. Канча түрү бар, анан канчадан? Эки түрү бар аштын, 2700дөн, эми ташкентский менен өзүбүздүн эмеден, кызыл Девзира. Девзира күрүчтөн. Анан 2700дөн. Сизден келдим десе, 2500дөн. Бонус салат, чай, эки салат, эки чай, эки нан бекер. Бизден келгендерге Бизден. убак убактар эми өзүнчө берилет. Баардыгы берилет. 2500дөн болот экен менден келгендерге, буюрса. Аябай жакшы. Бул жактарды дагы бир көргөзүп койсок болот. Азыр тамакты даамдуулугу боюнча ошо ачылгандан бери келип жүргөн мекендештерибизден дагы кыскача азыр интервью алып берүүгө аракет кылабыз. Мынакей, караңыздарчы. Аябай кооз жасалганыптыр. Айткандай эле, сырткы көчөнүн көрүнүштөрү аябай жакшы, красивый көрүнүп турат экен да. Мындай кооз, караңыздарчы, чындыгында аябай жакшы. Анда эмесе ошол чай ичип отургандар кыскача сурап көрөлүк анда, кандай ойдо экен. Алмаз агабыз мына ачылгандан бери эле ушул чайканага келип баштадым дейт. Мына тамактын даамдуулугу, тейлөөсү боюнча бир катар суралык. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, шүгүр, өзүңөр иштеп атасыздар? Кандай тамак жедиңиз? Тамагы сизге жактыбы? Ооба, шүгүр, тамактар жакшы экен. Лагман жедим азыр. Лагман жакшы. Негизи көп Чейин кайсы тамагын жедиңиз эле? Көп жерден беш бармагын жеп жүрөбүз, плов жеп жүрөбүз. Негизи лагман көп жерде жакшы жасалбайт да. Биз Москвада ошондой экен, анан бул жерде жакшы экен. Сизге жакты? Жакшы, ооба. Тейлөөсү, аурасы боюнча айтыңыз. Тейлөөсү жакшы, мына таптаза. Баары жок, уже киргенде эле билинет экен да, уже таптаза баары. Киргенден билинет, баары жакшы, буюрса. Ишиңизге ийгилик, аш болсун, ага, тынч болуңуз, рахмат сизге. Силерге Дагы. да ийгилик. Алишер агабыз дагы ошол ачылгандан бери эле келип чай ичип жүрөм дейт. Тамактын даамдуулугу боюнча бир катар сурайын. Сиз беш бармак заказ берипсиз, ассалому алейкум. Kelganim, alaykum assalom. Kelganimdan beri shu yerda, har kuni shu yerdaman. To'g'risi, gapni ochig'i, ovqatlari mazali, oshda ham yo'qlar keltirishyapti. Beshbarmoq mana 3-4 marta yedim kelib, hammasi yoqdi, вообще zo'r. Pul arzon. Puli arzon, arzon, shuning uchun kelyapmanda men. Pullari arzon, puliga yarasha zo'r, hammasi Каяктан yaxshi. Болосуз өзүңүз? O'zbekistondan, Ferganadan. Ферганалыктар, салам! Бизди көп көрөт. Ko'rishadi. Андижандан, Фергана, Андижанда. Баякыдан көп көрөт. Каракалпакстандан салам айткандар көп мага. Sog' bo'lishsin, sizlar ham sog' bo'linglar, aka. Тынч болуңуз. Kelinglar endi, do'stlarim, kelinglar, ovqatlari Bomba. Haqiqatda bomba, удар desa ham bo'ladi, biz tilda удар ovqatlari kelsa bo'ladi. Тынччылыкта, аманчылыкта, биримдикте бөлүнүп жарыла жүрөлүк. Ассалому алейкум, тамагыңыз даамдуу болсун. Ассалому алейкум. 15 жылдык стажы бар агам сиздерге шашлык бышырып берет мынакей. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Иштериңиз жакшыбы? Рахмат, рахмат. Чарчабай иштеп атасызбы? Рахмат, рахмат. Өзүңүз Жалал Абадтан болот экенсиз? Ооба. 15 жылдык стаж бар экен. Стаж бар, а. Эми кандай баа бересиз, кандай чыгып атат, жегендер эмне деп атат азыр? Yeganlar maza qilishadi. Shashliklar yaxshi. Ассортиlarimiz bor, har xil mana ассортиlar, rulet, Napoleon, hammasidan, baridan bor. Бааларын билесизби? Бааларын болсо айтып коюң. Mana Napoleon bor, rulet, uch panja, baridan bor. Shashliklar ассортиlardan qilib beramiz, день рождения, nimalarga bo'lsa qilib beramiz. Чёт zo'r qilib. Агам сиздерге ушул жерде кызмат кылат, андыктан чамдаңыздар. Жанагы эки штук люля кебаб мына чекеде турат, караңыздарчы. Ох, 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 шилекей дагы зат го бул, эй, жытты. Караңыздар эми, келтирип ушул жерде жасап берет экенсиз да, бышырып, а? Ha. Ишиңизге ийгилик! Сиздерге айтылгандай эле, бекер экиден люля кебаб шашлыктардан мага чыгарып беришти. Мен анан өзүм бир жеп көрөйүнчү, а. Бисмилла. Бисмилла. Аябай даамдуу экен. Келип жеп, өз ойлоруңуздарды калтырып кетсеңиздер болот. Мына ушундай, мекендештер, анан официантка кыздар, балдар дагы жумушка алышат экен. Төмөндөгү номерлорго байланышсаңыздар болот. Ишиңиздерге ийгилик, баштаган ишиңиздер байсалуу болуп, майлуу сүттүү болсун. Эми бул иште тейлөө биринчи эң мааниде болуш керек, тазалык, анан сылык мамиле болуп, ушул күтүп алуусу жакшы болсо, ушул мекендештер келе берет. Кымбат, арзандан карабай калган азыр, ачыгындачы. Тейлөөнү айтышат да, көп жерде тартып жүрөбүз. Ошого ишиңиздерге ийгилик каалай кетебиз. Ишиңиздерге ийгилик, келип тургула. Биз жакында 24 саат иштеп баштайбыз. Азыр 9дан 2ге чейин иштейбиз. Мекендештер, айтып өткөндөй эле, жакшы каалоо тилек жазып, 70 адамга тараткан, 30 адамга эки люля кебаб, нан, чай бекер берилмекчи. Андыктан келип көргүзөсүздөр. Бүгүн буюрса мына 17-апрель кечинде тартып жатабыз, 2024-жыл. Андыктан биздин Кыргызбай Ютуб каналына катталып, жакшы комментарий жаза кетесиздер. Көрүшкөнчө! Биз ушул элге маалымат жеткирип, элдин биздин бизнесмендерди колдоп кубаттап, анан жардамга муктаж мекендештерди анан элге чыгарып берүү менен алектенип, ушул Москвада жүрөбүз азыр. Көрүшкөнчө, ассалому алейкум! Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард Сианалар менен. Чыгып келесиздер. Сүйүн, кирди, чык деп ушул жерге коюп койдум.